Аялдар ар бир кесипте жоопкерчилик менен мамиле жасап, оор түйшүктүү жумуштарда да ийгилик жаратат. Турмуштун сыноосунан кран башкарып калган Динара Султанова. Түшүмдө көрбөгөн нерселер болуп кетти. Мен бул нерсени эч качан мындай жерде иштейм, ушундай кран башкарам деп эч качан ойлогон эмесмин. Заводтун кыйынчылыгын бирге көрүп, тажрыйбалуу кран башкарган Алтын Абизова ардактуу эс алууга чыкканы менен техниканын сырын мыкты билет. Менчи мен айтат элем жаштарга, мына кыздарга, ушу көбү билбейт да, бул ишке кызыксаң, эгер эме кылып калсаң, аябай кызыгасың да, бул самолет айдагандай, аябай жакшы. Мырзалардан калышпай оор техникаларды өздөштүргөн айдоочу айымдар. Табияттан аял затты назик жана күчтүү келет. Мырзалардан кем калышпай оор жумуштарда иштеп, ийгилик жараткан айымдар арбын. 4 жылдан бери каладагы эң ири бетон чыгаруучу заводто кран башкаруу Динара Султанованын бул күнүмдүк жумушу. Кооптуу оор техниканы кылдаттык менен башкарып, эркек кесиптештеринен кем калбайт. Ар күнү салмагы 2,5 тоннага чейин бетон плиталарды оор жүк ташуучу унааларга жүктөп жөнөтөт. Динара айым аткарып жаткан жумушун ар бир курулуш үчүн маанилүү деп эсептейт. Ушул заводко келип иштеп, ушундай чоң коллектив тапканыма аябай кубанычтамын. Аллага миң марта шүгүрлөр айтамын. Кыйналсак дагы пешене тер менен ушу бала чакабызды багып атабыз. Ишибиз оор болгону менен айлык маянабыз аябай жакшы. Балдарды бакканга, ояка бияка кеңири жетет. Ушул коллективде көп коллектив, эжелер да бар, менен бөлүк да башка 3 эже бар. Аялдардан общий 4 аялбыз да. Бардыгы мага окшоп кран башкарышат. Ушу жумушубуз ушу эртең менен саат 8:00 башталат, кечки 6:00 бүтөт. Жакшы иштеген ишибиз. Кыйналганда кыйналып, ыйлаганда ыйлап. Азыр Аллага миң марта шүгүр, жакшы иштеп атам деп айта алам. Келгенимде аябай кыйналганмын, ыйладым. Практикада жүрдүм, практикада үйрөнө албай жүрдүм, дагы узартып коюшат. Ошентип бир жарым жылда үйрөнүп кеттим деп айтсам болот. Бирдекеде мындай чоң коллективге кошулуп иштебегенден кийин, мындай жалаң эркектер менен иштебегенден кийин көп кыйынчылыктар болот. Түшүнбөстүктөр болот. Ыйлайбыз, кайра күлөбүз. Ошентип кыйналганда кыйналабыз, ыйлаганда ыйлайбыз, бирок жашоо бизден ошол нерсени талап кылып аткандан кийин иштегенге туру келет, айла жок иштейбиз. Бала чаканы багыш керек. Аябай суктангандар көп болду. Дагы деле алдыман чыгып эме кылып калса, жакшы сөздөрүн айтышат. Сен аял киши болуп ушинтип чоң ишти тандап алдың, азаматсың деп көбү мындай көргөн жерде мага жакшы калуу тилектерин айтат. Ону азыр эле айтаттым эле да. Ушул жумушка келгенде ушундай случай болду, бир баланын колун сынып калды да, бир баланын колучу. Ол бала мына онунда турат, кепка кийген бала. Ошол эч качан эсимен чыкпайт. Ошондой болгондо мен айткам да, бул менин профессиям эмес экен, мен кетишим керек экен бул жерден деп ыйлап крандан түшүп кетип аткан жеримен жердеги балдар: эже, үйрөнүп кетесиз, ондой кылбаңыз, баардыгы жакшы болот деп ошолор мага чоң поддержка берип, бияка чыгарып коюшканда мени чыгасыз депчи. Ошондон кийин кайра дагы ишим улантып кеттим. Эгер ошондо мага эч ким карабаганда мен кетип калат элем да. Ошол эч качан эсимен чыкпайт да Бишкекке. Ооба, эми мен жашым бир мынчага келип калганда ушул ишти тапкандан кийин башка ишке мен эч качан кызыкпайм. Только ушул жерде иштейм, ушул жерден жакшы иштеп пенсияга чыгып эс алам деген ниеттерим ушул.
Динара Султанова ор техника башкарам деп эч качан ойлогон эмес. Турмуштун катаал сыноосунан улам жолдошу каза болуп, балдарын татыктуу тарбиялоо үчүн жумуш издеп кран айдап калганын көзүнө жаш алуу менен айтып берди. Жаңы үйрөнгөн учурунда кесиптешинин колун кокустатып алып корккондон иштебей койгон мезгили да болгон. Аялдар үчүн кесиптин оор түйшүгү жоктугун Динара айым өз турмуштук тажрыйбасынан көрдү. Жашоо ушундай нерсе экен, жолдошуман кокустан жолдошум экөөбүз айрылып калдык бири бирибизден, ушинтип жол кырсыгынан өтүп кетти. Ошентип анан ушул жерде иштеген жакшы адамдардын аркасынан мен ушул жерге келип иштеп калдым. Өмүрүмдө түшүмдө көрбөгөн нерселер болуп кетти. Мен бул нерсени эч качан мындай жерде иштейм, ушундай кран башкарам деп эч качан ойлогон эмесмин. Азыр эми ушул заводдо ушул адамдарга ушул плиталарды сапаттуу жана жакшы кылып жеткирип берип, ушуларды куюп иштеп жатабыз. Жумушубуз оор десем да болот. Ушу эртең менен 8:00 иш башталат, кечки 6:00 чейин тынымсыз иштейбиз. Анан иштин дагы эң бир оор деген себеби ушул иштеген ишибиз өтө коркунучтуу десем да болот да. Ушундай оор жүктү көтөрүп аткандан кийин бул жерде шоферлерге, машиналарга жүктөп беребиз. Ошондой өтө этияттык менен, кылдаттык менен иштешибиз керек. Ушул иште иштендип ушундай случайлар да болду. Ошо бирөөнүн колун кокустатып койдум, бирөөнүн путун кокустатып койдум. Бирок азыр эми жакшы иштеп атам деп айтсам жаңылышпайм. Анан ушул кранда эртең менен келип бисмилла рахмани рахим деп Алладан сурап эсен аман иштеп кетейин деп ушул иштейбиз. Ушул техника болсо ушул контролер, ушу үч контролер бар, ушулар менен иштейбиз. Тынымсыз, колубуз тынбай иштеп туруш керек. Бул мына тележканыкы, бул майнавераныкы, ушул ошентип иштеп балдарымды багытам. Заводтун кыйынчылыктарын бирге тартып, ардактуу эс алууга чыккан айымдардын бири Алтын Абизова. 1981 жылы техникага кызыгуусунан улам иштеп калган. Орус улутундагы кыздар ал мезгилде кран башкарып, Алтын айым көп убакытта үйрөнгөнү азыр дагы эсинде. Шаардын курулушуна салымын кошуп келе жаткан Алтын Абизова жумушсуз кыз келиндерге техника башкарууну сунуштайт. Алтын айым ийгиликтүү иш алып барган үчүн заводтон үй алып, кадыр барк тапкан кесип экенин белгиледи. 1981 жылы келген мен. Ошондон бери эмгектенем, заводго ушу шаардын курулушуна кыйла кошумчабыз бар деп эсептейм. Руководителдерибиз аябай жакшы. Кыйынчылыгын биринчи келгенде, конечно, кыйналганбыз аябай бардык нерсени. Техниканы аял киши башкарышы ал мезгилде аябай таң калыштуу болчу. Ошол мезгилде келгенбиз жалаң орус кыздар иштейт эле, орус кыздардын арасында ошо биз дагы кошулуп иштеп калдык. Менин кызыгуумдун себеби менчи мен айтат элем жаштаргачы, мына кыздарга, ушу көбү билбейт да. Бул ишке кызыксаң, эгер эме кылып калсаң, аябай кызыгасың да. Бул самолет айдагандай аябай жакшы. Технический час бузулса эмеле слесарлар келип оңдойт, электрический час бузулса электриктер келип оңдойт. Эми тормоз калган нерселерин өзүбүз карайбыз, бирок основном биздин ишибизди аял кишинин иши деп эсептейт элем да. Мен сыймыктанам ушул заводдо иштеп, ушул заводдо өнүктүм, өстүм. Завод кыйналды, кысталды, баардыгын башыбыздан кечирдик. Руководителдерибиз аябай жакшы, мен ыраазымын. Ушул жерден үй беришкен мага, ушул жерден пенсияга чыктым десем болот да. Ошол анан эми бул процессти айткан болсом, ушул баардыгы техника жакшы иштеп атабыз, кудайга шүгүр. Кетип калган, кетем деп дагы мезгилдер болгонбу? Жок, кетем деп эч ойлонбогом. Мен наоборот ушунчалык аракет кылгам, тырышып, неужели мен ушу колуман келбейт депчи, колуман келет экен. Келгенде, ушу биринчи келгенде кыйналгам,
жалаң орыстар иштейтиле, почти что 90% орыс иштейтиле. Ошолор сөгүп кууп түшөт эле экрандан. Ыйлап түшүү, отуруп анан кайра өзүм оңдоп чыгып, ошол экинчи сменге келгенде биринчи сменде иштеп аткан кыздын колун карап отурат элем да, кандай кылып иштейт экен депчи. Ошону карап отуруп үйрөнгөм да. Ошол кыйынчылыгым ошол. Ыйлагам мен деле. Аябай урушуп, орустар сөгүп, патыратып жерге кууп түшөт эле. Түш крандан дешип. Анан кийин анан Кудайга шүгүр. Кырк үч адамдан 12-тасы кран ашык, калгандары калып тоочулар. Жана биз основном чыгарганыбыз промышленный неме, гражданский строительство, булар деген үйлөргө жана жолдорго, көпүрөлөрдү, немелерди кылабыз. Ошондой эле канализацияларга. Биринчиден биз азыр основной иштерибиз биринчи Баткен областына берген үйлөрдү курганга, мектептерди ошол жерде дагы коомдук иштерди неме кыла турган кээ бир социалдык объекттерди куруп атабыз. Андан тышкары Ош Бишкек жолундагы жолдоку курулушунда биздин көмөгүбүз көп деп эсептейм. Жана ошондой эле эми ушул жердеги Ош областы менен Карасу районунда, Совет районунда, Кара Кулзар районунда жана ошондой эле Алайда азыр канализациялар курулуп атат. Ошолорго таза суу боюнча ошолорго жардам берип атабыз. Бетон чыгарган заводдо 43 кызматкер эмгектенет. Жылына миңдеген тонна цемент иштетип, аймактардагы социалдык объектлердин курулушуна жөнөтүп турат. Көпүрө, ирригациялык каналдар жана жолдорго бетон плита чыгарылат. Заводдо 4 айым оор техника башкарат. Мырзалар менен бирдей иштеген аялдар техниканын сырын мыкты өздөштүргөн.